Исламович. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулилlah, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, өзгөчө Якутияда адал ырыскы издеп жүргөн мусулман бурадарларыбыз, баарыңыздарга Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы болсун. Мынакей, Жылдызбек досубуз, ошо менен тегерегинде дагы ушундай демөөрчүлөр дайыма динге кызмат келгенде ушу колун аябай сунуп, колунан келген жардам берип аткан Кутайба ибн Муслим институтунун устаздарынын атынан, жеке өзүмдүн атымдан, мынакей, жакынкы арада кийимдерди жөнөткөн экенсиздер. Алла Таалам кабыл кылсын, ыраазы болсун. Ушу динге кылган кызматтарыңыздарды Аллахым кабыл кылып, эки дүйнөдө берекесин берип, эбегейсиз соопторго, ажыр мартабаларга, даражаларга ээ кылган болсун. Мынакей, канча балдарыбыз ушуга кийип, сиздердин жиберген кийимдериңиздерди кийип, намаз окуса, куран окуса, илим окуса, даават кылса, дуба кылса, ушулардын баарына, кудай кааласа, сиздер шериктешсиздер соопко. Жараткан Алла Таалам акыретиңиздердеги ушул таразаңыздарды салмактуу кылып, жүзүңүздөрдү жарык кылып, өзү ыраазы кылып, түбөлүктүү бейишине баарыбызга бирге кирүүгө буйруган болсун. Рахмат, ушундай дайыма кайрымдуулугуңуздарды бизге былтыр дагы, андан мурда дагы жардам берип келесиздер. Кудай кааласа, биз дайыма сиздер менен дин кызматында чогуу жардамдашканга, чогуу кызматташканга биз дайынбыз. Алла Таалам эки дүйнөдө баарыңыздардын жүзүңүздөрдү жарык кылсын, бар болгула. Ассаламу алейкум.